Устаз, кандайсыз? Менин суроом: азыркы учурда интернет магазин деген жумушка кирейин дегем. Мисалы, мен ишке кирсем, эки адам алып баргам, ал эки адам алып барганым үчүн мага компания акча төлөп берет. Бул иш арам дегенин уккам, бирок толук тактап көрөйүн дегем. Компания Италияныкы. Ошого жооп берип коесузбу? Бул бир кыска жооп: пирамида болуп кете бере турган нерселердин баардыгы арам болот. Сиз түз өзүңүз алып келсеңиз, ортодон мээнет кылганыңыз үчүн деп кандайдыр бир 1%бы же 2% сизге да төлөм төлөп беребиз. Мисалы, 1000 сом соода кылып кетсеңиз, сизге 20 сом төлөп беребиз деши мүмкүн. 100 000 соода кылсаңыз, 20 000 беребиз деши мүмкүн. Ошондой ар кайсы жерден клиенттерди таап келесиң. Таап келген клиентиңизге жараша биз сизге төлөм беребиз, ал боло берет. Анан сиз бир кишилерди алып келдиңиз, алар дагы артынан алып келди, 10 киши алып келди. 10 киши да 10дон алып келсе, 100 болот. 100ү да 10дон алып келсе, 1000 киши болуп атпайбы. Аларды сиз алып келген жоксуз, сиз алып келген кишилер дагы уланып алып келип атат. Мунун баардыгы болбойт. Түздөн түз сиз аркылуу болсо, ошондо гана уруксат болот.